Өрүк күнүмдүк жашоодо кеңири колдонуучу мөмө жемиш. Анын түпкү мекени Армения болуп эсептелинет. Ал эми Европа өлкөлөрүнө македондук Александр тарабынан алынып келинген. Дүйнө жүзүндө өрүктүн 50дөн ашуун түрүн кездештирүүгө болот. Алардын 20га жакыны, тагыраак айтсак, кандек, курмайы, супхоны, курсадык сыяктуу түрлөрүн Кыргызстандан кездештире алабыз. Кыргызстандын кайсы өрөөнүнөн бардык региондорунда тең өсөт. Бирок алардын ичинен Баткендигинде дароо өрүктү билебиз, өрүкзарды элестетебиз. Айрыкча апрелдин орто ченинде Баткенге барсаң, өрүк гүлүнүн жыты мурдуңду өрдөйт. Ал эми июлда барсаң, сары кызыл болуп бышкан өрүктөрдүн шактары жерге ийилип, шилекей агызат. Баткен багбандарынын сүйүнүчү өрүктү бапестеп жыйнап алганында. Баткен өрүгүнүн өзгөчөлүгү эттүү келип аш болумду. Баткен областу боюнча өрүкзар 7000 гектардан ашык аянтты ээлейт. Анын 500 гектары ак өрүк сорту. Баткендиктер өрүк ырыскыбыз деп билишет. Ырыскы эме эмне? Данегинен баштап кургатылган кагына чейин. Жесе пайда, сатса акча. 2 апрелде баткендиктерге өзгөчө майрам, анткени дал ушул датада өрүк күнүн белгилеп, жаш көчөттөрдү отургузушат. Негизи өрүктү адамдын организмине керектүү бардык витаминдерге бай жана кээ бир дартка даба болуп келет. Маселен, кан айлануусу начар, жүрөгү бир калыпта сокпогон, инфаркттан жапа чеккендерде жеп туруусу керек. Анан өрүк өзгөчө бир касиетке ээ. Ал жүрөк булчуңдарын бекемдеп, чачууну да азайта алат. Астма приступун жумшартып, канды жана боорду тазалайт. Жада калса, чачыңыздын түптөрүнүн бекемделишине да шарт түзөт. Айта кетчү нерсе, өрүктү чоңдор күнүнө 200-300 граммдан жегени жетиштүү. Аны ач карын жегенге болбойт жана өрүк жеген соң суу ичип алсаңыз, ичеги карындарга зыян алып келүүсү мүмкүн. Өрүк дегенде албетте өрүк какты айтып кетпей койсо болбос. Ал эми өрүк какты жасоону баарыбыз билсек керек, бирок аны көлөкө жерге кургатууну унутпаңыз. Бул сиздин мээнетиңизди актап, кышкыга витаминдүү даярдык көрө алган болосуз. Борбор калабыздагы базарларда сатылып жаткан кактар өрүктөрдүн көптөгөн түрлөрүнөн кургатылып, компот жасауга ылайыкталган экен. Эмне үчүн өрүк кургатылган соң кичирейип кетери баарыбызга кызык. Анткени кургатууда өрүктөгү 90% суунун өлчөмү 15%га кичирейет. Бул учурда шекер, витамин жана минералдар топтошот да даамы жогорку деңгээлде жетет. Ашканада кыям, шире жана ар кандай таттууларды даярдоого мүмкүн болгон өрүктү таттуу косметика десек болчудай. Себеби бетке маска жасоодо да ар кандай типтеги беттерди серпилтип, буручтарды да жазалат. Ал эми маска төмөндөгү да жасалат. Маска үчүн тилкесинен кесилген телемин колдонгон жакшы. Кесимди алып бетиңизге тегиз сүйкөйсүз. Анан 20 минутадай бетиңизге кармайсыз да, жылуу суу менен жүзүңүздү чайкап койсоңуз, бетиңиз жылмакай жана серпилгич болуп калат. Өрүк жөнүндө кызыктуу фактыларды айта кетсек, Кытай жана Япония өлкөлөрүнүн ашканасында өрүктү туздап, анан закуски катары колдонушат. Анан да жаңы бышкан өрүктү муздаткычта 2 жума, бөлмө температурасында 2 күнгө чейин сактоого болот.